Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан, Ак Калпак жаңы конуштан болгондо да биринчи линиядан 10 сотых участок сатыкка коюлуп атат. Мынакей, трассанын эле жээги. Бизге да көп чалдыңыздар, Ак Калпактан участок алат элек, саткандар барбы деп. Мына, бактыңыздарга жараша болгондо да биринчи линиядан чыгып атат. Дареги, туугандар, бул Ак Калпактын этеги, Кеңарал тарапка жакыны. Эң акыркы тамды көрө аласыздар Ак Калпактан. Ошол эң акыркы тамдын эле күн чыгыш тарабы. Ушул жерге таш чек ара коюшкан экен. Мына, бастырманын эле жээгинен өйдө кетет экен. Баасын айтпай атат, туугандар, келишим баа деп койду. Өзүңүздөр чалып көрүңүздөр, баасын сурап көрүңүздөр, вариантыңыздарды айтып көрүңүздөр. Бул видеону, туугандар, лайк басып, группаларга, досторго жөнөтүп коюңуздар. Кээ бирөөлөр участок таппай, издеп, бир аз кыйналып жүрөт. Балким, ошолордун участоктуу болуп калышына себеп болосуз. Видео лайк басып, биздин каналга катталганды унутпаңыздар.